Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү жана сүйүктүү катталуучулары! Мен бул сапар Өзгөн районуна караштуу Кызыл Дыйкан деген айылга кетип баратам. Анткени себеби, ушул Кызыл Дыйкан деген айылдан адаттагыдай эле Россия мамлекетинен иштеп жүргөн кызы жана күйөө баласы ушул Кызыл Дыйкан айылында турган энени, куттуу энени ушул күнү, 25-и күнү, тагыраагы 25-октябрь күнү куттуктап коюумду өтүнүштү эле. Мен азыр ушул жогоруда аты аталган Россия мамлекетинде учурда иштеп, жашап жаткан кыздардын аманаттарын, тагыраагы белектерин жеткиргенче саналуу мүнөттөрдө мына ошол айылга жетип барам. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Жакшы. Эс соолуктарыңыздар жакшыбы? Бул «Менин энем» программасы. Эне, бери келсеңиз, эненин программасы эме, белектерин алып туруп, анан бир жолу кирели. Э, сиз кимиси болосуз? Мен эң чоң кыз болом. Эң чоң кызы болосузбу? Эң чоң кыз болом. Анда ушул Акылай деген эне 71 жашка чыгып. Али чогулбаган үчүн неме кыла албай калдык. Азыр Апам билбейт муну. Билбейт э муну. Жалаң балдарыбыз ушинтип уюштуруп атабыз. Эми биздин баардыгыбыз, байлыгыбыз ушу атам менен апам. Анан ушулардын жакшы күндөрүн көрөлү деп, биз дагы ушинтип кичине бир туугандар баарыбыз чогулуп ушул ишти баштадык. Ушуну бизге бир эстелик дагы болсун, анан апама дагы бир сүйүнтүрө турган иш кылайлы дедик апамы. Мына азыр сиздин кереметтүү сөздөрүңүз менен кошо бейиштин образын жараткан Акылай энебизге кирип барайлы анда э. Мына ушул Орусия жергесинде эмгектенип жаткан эң кичүү сиңдиңиздин аты ким эле? Улара. Улара кызыңыз. Мына ушул көрсөтүүгө атайын буйрутма берип, энеми да ушул энелердин катарына кошуп коюңузчу деп бир туугандарынын атынан суранды эле. Азыр биз келип калдык мынакей ушинтип. Азыр үч сиңдим, бир укам бар. Азыр бул жерде эки укам, анан эки кызбыз. Бул жерде менден кийинки сиңдим бар. Ошолор болуп баарыбыз, алар аяктан неме кылып атышат, биз биякта өткөрүп атабыз. Азыр эми мен сүйүнгөнүмөн көп нерсени айта албай атам. Баары жогу ушул сөздөрдүн баары ушунун ичинде. Бул жакта биз, менин байлыгым атам. Атам ушу, атамды неме кылып атабыз. Атам менен апам бар болсун. Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Кел. Эс соолуктарыңыз жакшыбы? Бүгүн байбичеңиздин туулган күнү экен э. Кудай кааласа. 71 жашка чыгыптыр. А өзүңүз канча жашка чыктыңыз, аба? 78-ге. 78-ге. Мынакей, дагы 100гө чыкканда дагы келели, кудай кааласа, насип этсин ушул күндөр э. 80-ге келгенде эле келесиң. 80-ге чейин дагы эки жолу, 100гө чейин дагы эки үч жолу келебиз да, кудайым буйруса, кудай кааласа. Үч жер, төрт жерден көрдүм эле, балам. Атың ким эле? Өмүрзак, ооба, Өмүрзак. Мынакей. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, мына Акылай эненин өмүрлүк жолдошу деп коелу, мына 78 жаш э. 78 жаш, 2 жаш кем 80 жаш деп коелу. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кана кирип бара берели. Анда сиз өзүңүз баштай бериңиз, мен сиздерди тартып барам. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кире бериңиз. Бул сюрприз. Апа. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Акылай эненин үйү экен. Кайсыл Акылай энебиз каякта? А, бияксызбы? Эне, кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Улара деген кызыңыз бар беле Россияда? Россияда кызыңыз бар беле? Эң кичүү кызыңыз, эң кичүү кызыңыз. Ошол «Менин энем» программасын атайын, бүгүн сиздин туулган күнүңүз экен, ошого арнап моундай белектерин ушу биздин программа заказ кылды эле. Мына досторуңуздун көзүнчө, мына тууган уруктун көзүнчө тапшырып коелу э. Тапшыра бериңиз. Гуляма, теледен жөнөткөн турбайсыз да. Ооба. Эне, бул сюрпризди күттүңүз беле? Күтпөдүңүз беле? Эмне коркуп атасыз, эне? Толкунданып атасызбы? Жакында эле больницадан келди. Азыр неметсең, неметип кеттим да, мен мындайды. Бул сүйүнүчтүн көз жаш, сүйүнүчтүн, сүйүнүч, курсантчылык, эне. Мына жоолук, жайнамазыңыз, бул жоолугуңуз. Улара деген кызыңыз бизге атайын буйрутма берип, эне. Ушу «Менин энем» деген программага менин дагы апамды кошуп коюңуз, 71 жашка чыкты деди. Мына ошон үчүн ушул ниет кылып, тилек кылды эле. Кана, эми өзүңүздүн оозуңуздан интервью алайлы. Мына канча жашка чыктыңыз, эне? Канча балаңыз бар? Канча небере, канча чебереңиз бар, эне? Кудайга миң калла шүгүр, 28 неберебиз бар, жети чеберебиз бар, сегиз балабыз бар, үч уул, беш кызыбыз бар. Кудайга миң калла шүгүр ушул күндү көргөзгөнүнө. Ошол жактагы жүргөн балдарыма да чоң чоң рахмат. Ушу мени «Менин энем» программасына кошуп, э? «Менин энем» программасына кошконуна чоң рахмат. Аларда ден соолуктары чың болсун, өмүрлөрү узун болсун, ойлогон ой, тилеген максаттарына жетишсин. Ушу бала чакалары менен баардыгы эсен аман болушсун. Мына ушул балдарды ушул эрежеге жеткирип, чоңойтуп, мына ушундай жашка келип, ушундай бактылуулуктун, карылыктын бактылуулук күндөрүн көрүп атканыңызга Кудайыма миң мертебе шүгүр деп келесиздер. Мына ушул балдарды чоңойтконго кандай бир кыйынчылыктар болду, кантип чоңойттуңуздар? Сиздердин мезгилиңиздерде заман кандай эле, ошол тууралуу айтып берсеңиз, эне. Эми ал жакта мына менин жолдошум айтып берсе болобу? А сиз баштай бериңиз, жолдошуңуз эшиктен эле интервью берип, бир аз сүйлөп койду, азыр дагы баштайт, азыр улантат. Эми биз, мен толкунданып сөз эле таппай калдым. Эне, Эми беймарал Алла сүйлөбөңүз, эне. Тааланын берген немеси экен, ушу беш кыз, үч уулду таптык. Аларды үйлөдүк, жайладык, өздөрү менен өздөрү болушту. Кудайга миң калла шүгүр ошолорду неметкенине. Ошо 27 неберебиз бар, чеберелерибиз бар, жети. Эми ошол күндөрдө кандай десем, эми жакшы эле күндөр менен жетиштик окшойт деп ойлойм ушул күндөргө. Алла Тааламдын көргөзгөн күндөрү менен. Өзүңүз айткандай, эми абышкаңыздан интервью алайлы, маек алалы. Аба, атыңыз ким эле? Маканбай. Маканбай аба, мындай ак куудай болгон энени каяктан таап алдыңыз? Ошондон баштаңызчы. Эми муну биринчиден, эли журтубуз аман болсун, ушул заманыңар тынч болуп, өзүңөргө кут кылсын. Эми мен пешенеме кайнатам менен кайненем ушул кызды чоңойтуп, анан кийин мага тагдыр насип кылып, Алла Таала насип кылып, ушу экөөбүз баш кошуп калган экенбиз. Менин пешенеме ушу айым туура келип калды. Ушу менен турмуш тирикчиликтин мына 52-жылы кетип атат. Суугун дагы кечтик, ысыгы дагы болду. 52 жыл бирге түтүн булаттыңыздар. Ооба, 52 жыл түтүн булаттык, ысыгын дагы кечтик, суугун дагы кечтик, оорчулук дагы болду, жыргалчылыгы дагы болду. Эми өдө ылдый болот экен турмушта, баардыгы. Кечиресиң, байбиче. Мынакей, эл алдында кечирим сурап атат абышкасы. Мына жердегилердин баардыгы улум. Мына жердегилердин баардыгы, ушул биз баскан жолду баскандардын баардыгы ушулар. Кошо тарткансыздар, кошо жүргөнсүздөр. Кошо жүргөнбүз, кошо Күлгөнсүздөр. Баардыгы күлгөнбүз, ыйлаганбыз, тарттык. Турмуштун немесин баардыгын көрдүк. Ушунун баардыгы менин жолдошторумдун, ушу көп өткөндөрдүн баардыгы ушулар. Бүгүн алиги мен досторумдун баардыгын чакырган жок. Ушу бизди бир башыбызды 10дон, сегизден, тогуздан, бештен, жетиден, 10дон көп өткөн ушулар, байбичелер, бүт баардыгы. Ушуларга баардыгына ден соолугуңар чың болсун, байбичелер. Аксакал, жаш кезде эмне жумуштарды кылдыңыздар мына ошондон? Биз иштебеген жумуш калбады. Тезек тердик. Отун чыгардык, шалы отодук. Машак тердик. Ушулардын баардыгы бизге пешенебизге түшкөндү. Кийин анан жыргалчылык турмуш башталды. Иштедик, совхоздо иштедик, биз кылбаган жумуш калган жок. Каныбада. Анан кийин ушу ардактуу пенсияга чыгып, пенсиянын акчасын алып, балдар менен жүрөбүз. Байбичем бечара ушу сегиз баланы ата кылган экен бизге. Алла Таала ушуларды чоңойтту. Мен, ишенсең, алтоону кандай кылып чоңойтконду деле билбепмин. Биз ошондой тушка туш болуп калган экенбиз, Кудайга шүгүр. Мына, эне, өзүңүз. Энең кичине жаңылып калды. 31 неберебиз бар. 31 небере, сиз эсептеп жүрөт экенсиз. Ооба, тогуз чеберебиз бар. Эми сегиз бала деген менен бир балабыз, өзүбүз баккан бала, акамдын баласы өтүп кетти рамалык. Анын балдары дагы менин балдарым. Аларга дагы чоң рахмат. Тынччылык, аманчылык болсун өлкөбүздө, эли журтубуз аман болсун. Баардыгыбыз ушу балдардын, чеберелердин, неберелердин күнүн күчүн көрөлү. Кудайга шүгүр, азыркы заман баардыгынан барчылык, бирок кандай десем, эми биздин пешенебизге мындай заман туш болбоптур, оорчулукту көрдүк. Азыр жыргалчылык заман баба. Жыргалчылык заман да, жыргалчылык заман. Ким иштесе тиштейт, аракет кылса береке болот дегендей, ушу аракет кылса эле бир нерсе болот да. Туура. Анан кийин ушу элибизге ынтымакчылык болсо, элдин ичинде тынччылык, аманчылык болсо эле, анан калганы болот. Биринчи байлык ден соолук дейт го, ден соолук болсо эле, анан кийин болот. Туура айтасыз. Мына Мына, эми, байбичелер. эне, өзүңүз мына жаш мезгилде эмне жумуштарды кылдыңыз? Ушул тууралуу айтып берсеңиз, эне. Мен турмушка чыга электе Ильичевкада швеяда иштедим. Швеяда иштеп жүрүп, ушул киши менен баш коштум. Андан кийин да иштеп жүрдүм. Балалуу болгондон кийин отпускага чыгып, кайра дагы ошол иштерди улантып жүрдүм. Андан кийин анан балдар чоңойгондон кийин иштебей калдым. Андан кийин ошо совхоздо иш кылдым эми. Сугатчы болду. Сугатчы болдук. Тамакчы болду. Ооба. Анан өзүбүз кичине дыйканчылык кылып, картошка эктик, сабиз айдадык дегендей, ошо неме кылдык, жашылчаларды эгип жүрдүк. Эң акырында пакта эгип, ошо менен, пакта менен анан жыйыштырып, үйдө ошо балдардын жакшы күндөрүн көрүп отуруп. Эне, азыр айтсаңыз, мына ушул кайнене менен келиндин, бала менен эненин ортосундагы мамиле сиздердин заманга салыштырмалуу кандай болгон? Азыр кандай жаштар, кандай муун өсүп келатат? Эми биздин заманга салыштырганда азыркылар деле жакшы, балам, жакшы эле өсүп келатат. Эми аны мындай билбегенин билгизип, көрбөгөнүн көргөзүп, айтып деп, өзүбүздүн немеге нукка салып, өзүбүз жакшы тарбияларды берип алып атабыз, балам. Ушу канча келиниңиз бар азыр? Азыр үч Колуңузда? келиним бар. Колуңузда? Азыр үйдө бир келиним бар, эки келиним ошо Россияда, ошол, балам. Ушу улара кызыңызды сагындыңызбы? Эми Мына бардыгын учурдан эле пайдаланып, ушул азыр биз энеден маекти жыйынтыктаганга чейин сиздер ушул улара кызы менен түз эфирде байланыштырып койсоңуздар, бир смартфонго түз эфирде чыкса, эртеден бери күтүп атат, атам менен апам менен сүйлөшөм деп. Неме? Азыр баардык эле балдарымды сагынып, ушундай толкунданып турам, балам. Азыр толкунданып турам. Анын үстүнө мен мына эки нерсени күткөн эмесмин чындыгында. Азыр сен неметип келатсаң, кандайдыр бир өзүмдү жоготуу сезим болду да, толкундануу сезим. Эмне деп элестеттиңиз, эне? Мен мындай деп элестетпедим эле. Анан сен кирип келатсаң, мен өзүм чындыгында мени бир укаларыман кирип келатат окшойт деген ой болду. Укаларыман кирип келатат окшойт, эжемдин мына туулган күнүн куттуктап коелу деп кирип келатат окшойт деген ойдо болдум, балам. Эми ушунчалык убактыңды бөлүп келген үчүн сага дагы чоң рахмат, балам. Сен дагы тынч бол, ушу бала чакаңдын жакшы күндөрүн көр, небере чеберелер, небере жетеле, чебере журттаса дагы ойлойм, балам. Жакшы жүр, балам, ошо рахмат ошо. Мына ушул чалыңыз аябай үнү дагы баягы журналисттердин үнүнө окшогон, анан сөзү дагы аябай керемет экен да. Мен жанатан бери байкап калдым да. Ушул 71 жашка чыккан байбичеңиз үчүн бир эки ооз ыр ырдап койбойсузбу мына ушул эли журттун алдында бир? Мына бүгүн эми мына туулган күнү экен, эми бүгүн ырдабаганда качан ырдайсыз дегендей гана. Өмүрүзак, балам. Же бир эки ооз бир өзүнчө бир кызыктуу окуяларыңыздан айтып берсеңиз болот. Мындай экен да, бул Алла Таала берген, бул талант болот экен да, талант. Ушу талантты бербептир да мага, бирок сөздү. Китепти көп окугангабы же элдер менен көп мамиле кылгангабы, ушул сөз бар. Анан ыр деген маселени өзүм аябай жакшы көрөм, бирок ырдай албайм да. Ырдасам жакшы болмок, менин үнүм бас да. Анда, аба, мындай кылбайсызбы: алгачкы жолу таанышкан күнүңүздөн бир окуяны кыска айтып бербейсизби? Кантип тааныштыңыз эле гана, эстелик үчүн. Бул эми чоң тарых, чоң тарых. Ушуну бир маңыздуу кылып туруп, кыска кылып айтып берсеңиз. Бул киши немеде иштейт, тигүү цехинде. Анан биз шым заказ кылабыз да, ушундан анан кийин таанышып, анан биз эми эл журтубуз мына жерде, биз мына Кызыл Дыйкан калкы бир атанын балдарыбыз да. Ушул ата энебиздин, чоң аталардын тилин алып эле экөөбүз анан ушу табышып калдык, бири бирибизге бирибиз мас келип калдык. Ата энебиз дагы ушундай бир алыс эмес экен, ушундан. Ушу сиздердин убалыңыздарда ушу армияга барбаганга турмушка чыкпачу экен кыздар. Сиз Ооба. армияга баргансыз да? Мен 4,5 жыл жүрдүм, морфлотто кызмат кылдым Владивостокто. Сонун. 66-жылы, 65-жылы Бомбейде 6 ай турдум. Ошон үчүн айыл жакты карабай туруп эле 4 жыл армияга барып тур деп энебиз турмушка чыгып кеткен экенсиз да. Мынакей, азыр учурдан пайдаланып, эне, эгерде мына ушул Улара кызыңыздын суранычы да ушул, мен баардык ушул передачага тартылган энелер бир эки ооз ыр ушул программага камтып ырдап берип атат да. Алыста жүрүп апамдын үнүн угуп турайын деп бир эки ооз сөз ыр суранды эле. Бир энелик, ушул балага арнаган, эл журтка арнаган ырларыңыз болсо, бир кыңылдап койбойсузбу бир? Мен ошондойго сал жогураак элем, кайсыны билбейм да. Кана, достор, айтыңыздарчы, эне ырдайбы, ырдабайбы? А мынакей, эл айтса, жалган айтпайт экен, мынакей. Анда бир эле куплет. Бир куплет жетет, эне. Анда эмесе мен мына жерде Тумар деген балам бар, Чыңгыз деген балам турат, ушуларга неметип, Тумар деген ырдан бир эки ооз айтып коеюн эми. Мындай өзүң карма эмес, солсун. Мен сүйсөм да, сен сүйбөйсүң, Тумарым. Түнкү шамдай өчүп баратыр аңың. Таш болуп эле жүрөгүңдө мелим жок. Аясаңчы, аясаңчы менин гана, Тумарым, Тумарым. Ай хай, Тумарым, аясаңчы менин гана, Тумарым. Ай, үнүңүзгө береке! Сонун ырдай турбайсызбы, аябай сонун болду. Эми мынакей, урматтуу Менин энем программасынын Аздептеп келе атам, эй, андай деп мени неме кылба. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, Менин энем программасынын сүйүктүү көрүүчүлөрү, азыр Улара кызы менен түз байланышка чыгып атабыз. Мынакей, Улара кызыңыз атайын Россия мамлекетинен сиз менен учурашып атат, сүйлөшө бериңиз, мынакей. Өз садага болуп кетейин. Кандай? Жакшы. Алейкум ассалам. Кандайсыз, апа? Жакшы. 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 Өздүк майрамыңыз куттуу. Рахмат, рахмат, балам, рахмат. Бар болуңуздар. Ушу биздин эң чоң байлыктарыбыз атам экөөңүздөр, ушу биздин төрүбүздүн көркү болуп эле Балпайган байымче, Балпайган абышка болуп бар болуңуздар. Омин, айтканыңыз келсин. Мынакей, энеке азыр көз жашын тыя албай турат. Урматтуу Улара айым, мынакей, бул кубанычтын көз жашы, ден соолугуна ден соолук, саламатчылыгына саламатчылык кошулуп отурат. Мынакей, урматтуу Улара айым, сиздер да аман болуңуздар. Анан атаңыз менен сүйлөшүп Салам коюңуз. алейкум. Сиздерге да чоң. Кудайга шүгүр, өзүң кандайсың, балам? Ден соолук жакшыбы? Туугандарың, балдарыңар, баардыгыңар амансыңарбы? Рахмат. Апаң ушу толкунданып, кичине неме болуп атат. Рахмат, балдарым, баардыгына салам айткын. Бул жерде Кыргызстан курулай дооматтан Кандай сактасын. Сөз айтышка дагы ошондой неметпей турам, таппай турам азыр. Сүйүнүч эне, сүйүнүч. Аман эле мына энелериң баардыгы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, анда, урматтуу бүгүнкү туулган күндүн катышуучулары, анда сарпай, биздин жакшынакай каада салтты тапшыруу үчүн дагы мүнөттөр келип жетти. Мынакей, кимде ким ушул энеге, мынакей, өзүңүз баштайсызбы? Мынакей, улуу кызы Чынар эже. Биз эми апам менен атама кичине белегибизди тартуулап коелу. Чоңураак белектерин мурда эле берип койгонбуз, эми азырынча ушуларды берели. Кең апа, мына. Улуу кызы Чынар эже Акылай энебизге болгон өзүнүн белегин тапшырып жатат. Бул биз бир туугандардын атынан, андан чоң немесин уже берип койгон. Чоң белектерин буга чейин тапшырып коюшуптур. Мынакей. Атамдын немеси. Рахмат. Маканбай абага белектер. Сарпайыңыздар куттуу болсун. Жок, азыр келем, жок. Окей, сиз кимиси болосуз? Чыгармачылыгы бар окшойт энебиздин. Кана, ырыңызды окуп туруп тапшыра бериңиз. Ардактуу апа, бүгүнкү кутман кураңыз кут болсун! Дагы бир жаштын үзөңгүсүн тептиңиз, жетимиштин кырына эми жеттиңиз. Дем күчүңүз арыбай, жүз бизге дагы карабай, узартып жашай бериңиз. Бактылуу төрдүн ээси болуп жүрө бериңиз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, сиздин атыңыз ким? Калыбек. Калбы эженин энесине арнаган ырын өз кулагыңыздар менен уктуңуздар. Мынакей, ушул кызыл гүлдөй карылыктын доорун сүрө бериңиз, эне. Мына кийинки кезек, мына улуу баласы, мына жанатан бери бизди тосуп алган, жаныңызга келсе, жакыныраак келсеңиз, Чыңгыз деген баласы мына. Туугандар, куш келипсиздер! Бүгүн ушул апам менен атамдын моңгурактары болсун, өмүрлөрү узун болсун, келечекте ушундай ар дайым биздин төрүбүздүн көркү болуп жүрө берсин. Эмне дейбиз, ушул жерге келген айшинелерим, эжелерим, өкүл эжелерим, жеңелерим, баарыңыздарга ден соолук, ар дайым оорубаңыздар, ден соолугуңуздар чың болсун. Кайсыл жерге барбаңыздар, ушул төрдүн көркү болуп ар дайым жүрө бериңиздер. Апа, кутман кураңыз кут болсун, мындан дагы көптү жашаңыз. Кудай кааласа, атам экөөңүздөр ар дайым бирге болуңуздар. Эмне дейм, баардыгыңыздарга ден соолук, узун өмүр, чексиз бакыт, ушул каалаарым. Рахмат, болбоңуздар. Акылай энени канча күндө сагынып каласыз көрбөсөңүз? Күндө эле сагынам. Күндө эле сагынасызбы? Күндө эле сагынам. Талаа түстө жүргөндө аябай сагынсаңыз керек, э? Ооба, сагынабыз. Саат сайын, мүнөт сайын эстеп, сагынып турабыз. Ошол. Макул. Бар Рахмат. болсун. Кийинки кезектегилер, эми сүйлөөчүлөр болсо, эненин жанына келип туруп, мынакей, токтоп тур, токтоп тур, токтоп тур, мындайрактан басып келип, э. Сиз кимиси болосуз? Небереси болом. Небереси болосуз. Энеңиз сиз үчүн ким? Мен апам 8 айлыгыман баккан. А, бул эне багып алган, э, сиз, э, апаңыз экен да, ооба. Айта бериңиз эми, кана, мактана бериңизчи бир, мактанып туруп, анан кийин тапшырып коюңуз, кана. Апам мени 8 айлыгыман баккан, ушу 12 жыл бакты мени чоңойтуп. Тапшыра бериңиз, тапшырып, энеңизди куттуктап коюңуз, э. Урматтуу көрүүчүлөр, Маканбай аба менен Акылай энебиздин кубанычында чек жок. Чоңоюп калыптыр мен. Кана, келе бериңиз. Эжем болот. Бир тууган эжеңиз болот, э? Бир тууган эжем. Кана, бир тууган сиңдиси, атыңыз ким, эне? Атым Кундуз. Атыңыз Кундуз. Эми бар Эне тууралуу. болуңуздар. Эми Акылай эжем, эмне дейм, эми айылдын жакшы айымдарынын бири. Ушу балдарды жакшы тарбиялап чоңойтушту. Мындан бияка да ушу небере чеберелердин сый урматын көрүп жүрө бериңиздер. Чың ден соолук, узун өмүр каалайм. Бүгүн кандай маанайыңыздар жакшы болсо, мындан дагы жакшы болсун да күнүңүз. Ооба, мен айтканыңыз келсин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бир тууган сиңдиси куттуктап атат. Сиз кимиси болосуз, эже? Мен дагы бир тууган сиңдиси болом. Экөөбүздүн атабыз бир тууган, Акылай эжем, жездем. Мына жерде кошунада жашайбыз бирге. Рахмат, кана. Мына, жезде, Акылай эже, өмүрүңүздөр узун болсун, өрүшүңүздөр жайык болсун, уул кыздарыңыздардын урмат сыйларын көрүңүздөр, ден соолукта болуңуздар. Акылай эже, ушу кутман курагыңыз кут болсун, ден соолугуңузду берсин Кудайым, уул кыздарыңыз менен ден соолукта, сак саламат болуңуздар. Жездем экөөң кошарып кошо карыңыздар. Оомин, айтканыңыздар Кудайым келсин. жакшылыктарды, тынччылыктарды атаагызын. Оомин, айтканыңыздар келсин. Анан бияка өтө бериңиздер, бияктан келе бериңиздер, аркадан келип. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, Акылай энебиздин жора жолдоштору, бир туугандары, эжелери, кошуналары, өмүрлүк достору мынакей өздөрүнүн сарпайларын кийгизгенче өзүнүн каалоо тилектерин билдирип атат. Эже, сиз ким болосуз? Мен аяшы болом. Жанагы айтып аткан гүлүн дагы, башкасын дагы чогуу көргөм деген. Тарткан, менин кучакташкан досумдун келинчеги. Келинчеги, жары болот эми. Повторный. Карыгыла. Сиз кимиси болосуз эми, сүйлөгөнчө тапшырсаңыздар? Кайын сиңдим. Бир тууган кайын сиңдиңиз болот бул энебиз, э? Ырдабан берем азыр. Болду, азыр сиз ырдайсыз, даярданып тура бериңиз аябай. Азыр мынакей кезектеп тапшырып атышат. Ага чейинкилер сүйлөй бериңиздер, мындан кийинкилер ким тапшырат, сиз? Тапшырганда сүйлөйм. Аха, сүйлөй бериңиз. Эне, сиз кимиси болосуз? Баары аяштар болот. Мен бир тууган абысыны болом. И келини болом кайнагам. Кана, эми ушул эне тууралуу, аба тууралуу өзүңүздүн бир Ушул Сүйлөйм. аяшы менен ортагын тең арып, тең арысын, ушул уул кыздардын урматын сыйын экөө бирге көрүшсүн, небере чеберелеринин тойлорун көрүшсүн, тилеген максат муратыңарга жеткиле. Оомин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Эми сиз сөз баштай бериңиз, эне. Болду. Болду. Тойдо нельзя. Болду. Бүгүн жака жакшылап туруңуз. Мына сүрөт кайнагам 70 жылдыгынан калган эстелик. Бул ал мезгилде кайнагам 70те, 70 жашта эле да. Эми бүгүн жеңем 70 жаш экен. Бул акемдин 70теги курагы, бүгүн жеңеме көңүл буралы. 70 жаш куттуктап, арнаган белегибизди суналы. Жашоонун бардык баскычын басып өтүп, мына бүгүн 70ке жеттиңиз. 80ден секирип өтүп, 90дун тоомунда небере чебереңиздин доорунда жүрө бериңиз. Алладан суранарыбыз, 100гө чыгып бериңиз. Андан ашкыңыз келсе, ойлонушуп көрүңүз. Мынакей, укмуш сөздөр, укмуш ыр саптары, мынакей, оригиналдуу болду. Мынакей, бир тууган абысынымын деди. Мына, урматтуу энелер, урматтуу апа, эне, бар болуңуз, 100гө чыгыңыз, кудай кааласа, дагы 100 жылдыгыңызды тартканы келели. Кана, бери карап туруп сүйлөгөнчө сарпайыңызды тапшыра бересиз, э. Кана, сиз кимиси болосуз? Жоросу. Жоросу, э. Ушу эне тууралуу, аба тууралуу айта бериңиз. Кутман курагыңар кут болсун. Канча жылдык жоросу болосуз? Жарым кылым десек туура болобу? Жарым кылым. Бар болуңуздар. Мурдачы, мурдачы. Бала кезибизде кошподук да. Кутман курагыңар кут болсун. Байбиче чалуу түбөлүккө кол кармашып жүрө бериңиздер, небере чеберелердин урматын көрүңүздөр, тең көргүлө, чеберелерди үйлөп, тойлорду кылгыла. Айбан, айбан. Шылтоо менен Маканбай акам бир нерсе ыйлаптыңар. Бул кубанычтын көз жашы, бул сүйүнүчтөн ыйлап атат. Кана. Өмүрзак, бу жерде бир нерсе болуп калды да. Айбан, айбанчы, жакшы. Менин досум өтүп кетти эле да, ушул эстелик. Жакшы күндөр болуп атат. Экөөңүздөр тең арып, тең карып, ушу балдарыңыздардын, неберелериңиздердин, чебереңиздердин баардык сый урматын көрүп, бактылуу карылыкты эме. Оомин, айтканыңыздар келсин, сиздерге да ушундай карылык насип эткен болсун. Канакей, сиз кимиси болосуз, эне? Акылай эжеге абысым болом, бирок эже деп эле көрөм, кошунамын. Кайта 70 жылдыгыңыз кутlu болсун, Акылай эже. Кел. Акылай эже, 70 жылдыгыңыз кутlu болсун. Акам экөөңүздөр тең карып, тең арыңыздар, а уулдардан урмат, кыздардан кызмат көрүп, небере чебере кыбыраларды көрүңүздөр. Оомин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин, эне, айтканыңыз келсин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кезекте Кезек мага. Кезек аябай көп болуп атат, бирок мына сизге келди. Мага, мен сүйлөбөсөм болбойт. Менин нак бир тууган абысыным ушак. Бул кайнагам, эң чоң кайнагам болуп бияк. Эми биз келин болуп келгенде эле ушулардын менен аралашып, ошо нары абысын болуп, бир тууган болуп, нары жора жолдош болуп келдик. Мына жарым кылымдан ашып калдык. Кудай кааласа, ошо бала чакалар чоңойгончо, ушул жашка келгиче бирге жүрдүк, бирге турдук. Жеңе, 70 жаш жүздүн саал жарымы, 70те сиздей дагы карыйбы? Сиз карыбаң. Мына ушул күнүңүз өмүрүңүздүн жаркыраган жарыгы. Аман болуң, тынч болуң. Акам экөөңүздөр өмүрүңүздү өткөнчө, 100гө чыккыча бирге болуңуздар, кармашкан болуңуздар, эч качан ажырабасын, аман болуңуздар. Жеңе, мына ак жоолук эч качан башыңыздан түшпөсүн. Балпайган байбиче болуп, башыңыздан ак жоолук түшпөй, акам менен тең арып, тең карыңыз, балдардын чайын ичиңиз, аман болуңуз. Ака, сиз мынаны ушу жоролордун атынан бир жакшы Матизби, Тико алып, жеңеме мингизип коеюн. Мынакей, жоролору бир Матиз же Тико алды. Алып туруп, анан бересиз. Подарканын куругун берди. Буга мен неме кыла, ээлик кыла албайм буну, мына. Эми сиз барып алып келесиз. Баары. Туурабы? Туура айтасыз. Мынакей, эне, сонун жоролоруңуз бар экен. Мынакей, сөздүн каймактарын сүйлөп атышат. Кана, эне, баштай бериңиз. Урматтуу кыз, мен бул кайын сиңдим болот, мен бир жеңеси болом. Экөөбүз нары тең тушпуз. Экөөбүздүн таанышып, ушул жерде жашап атканыбызга 50 жыл болот быйыл. Кайын сиңди жеңедей эмес, бир тууган сиңдидей болуп, мамилебиз жакшы, нары кошунам болот. Эмне дейм, Кудайым ушу 71 жашың кут болсун, өмүрүң узун болсун, ырыс кешигиң менен, балдарың менен, мына чалың менен бактылуу өмүр сүрүп атасың. Дагы мындан ары да бактылуу өмүр сүрүп, 100 жашка чык. Сиз дагы, күйөө бала, тынч болуңуз, эсен болуңуз. Ошо байбичеңиз экөөңүздөр кол кармашып, ушу балдардын жакшы күндөрүн, жакшы сыйларын көрүп жүрүңүздөр. Мен ырдайт элем да. Азыр мынакей, чогуу туруп, баары эле ырчы окшойт. Досторуңуздун, кайын сиңдилериңиздин баары чогуу туруп, бир ырга даярданып туруңуздар, хор ырдайсыздар, э? Жок, жалгыз эле ырдайт. Кана. Мен ырдатып кой. Кана, анда бир жакка туруп, канакей, бир төрт куплет ырдап Эми коюңуз. кайын сиңдим менен күйөө баламдын тоюнда ырдабасам, качан ырдайм деп. Канакей, баштай бериңиз. Сыздабачы, сезимдерим, 70 жашка келген кезиң сенин. Сыйласа, сыйлабасын башка бирөө, сыйыңды билгендердин эсиндемин. Сыйлашып жүргөн жандын, ай, эсиндемин. Ой, үнүңүзгө береке, мынакей. Кайгырба, кайгырбачы, сезимдерим, картайып бара жаткан кезим менин. Кааласа, каалабасын кээ бирөөлөр, кадырын билген жандын эсиндемин. Дайым эсиндесиң. Катташып жүргөндөрдүн, ай, эсиндемин. Ой, рахмат, рахмат, сонун, сонун, сонун. Боздобочу, сезимдерим, балдарым бойго жеткен кезим менин. Бааласа, баалабасын башка бирөө, баркымды билгендердин эсиндемин. Балапко жүргөндөрдүн, ай, эсиндемин. Ой, рахмат, мынакей, аябай сонун. Ой, эне, сиз жаш кезде бир ырчы эле болгон окшойсуз, э? Бул. Шайыр апаларда. А, Шайыр апалардабы? Анда профессионал экен да, профессионал экен, э. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, калган. Кел, балам, кел, кел. Жакшысыздарбы? Ырдатабыз. Кут болсун. Өкүл кызы, мынакей, өкүл кызы өзүнүн белектерин тапшырып атышат. Ана, сиз сүйлөй бериңиз. Мен дагы өкүл кызы болом. Өкүл ата менен өкүл энемдин 70 жаш, өкүл энем 70 жаш кутман курагы менен куттуктаймын. Өкүл эне, сизге ден соолук. Өкүл атам экөөңүздөр аябай жакшы уул кыздарды тарбиялашкан. Ошолордун ысык чайларын ичип, келиндердин, уулдардан урмат көрүңүздөр, кыздарыңыздардан сый көрүңүздөр. Бактылуу карылык каалайм. Рахмат, рахмат, рахмат. Сиз да сүйлөп коюңуз эми, ушул өкүл кызы катары. Өкүл атам, өкүл энем, ден соолук каалайм сиздерге. Ушу юбилейиңиздер, кутман курагыңыздар кут болсун. Ушу дайыма төрдүн көркү болуп, балдардын, кыздардын, неберелердин, чеберелердин жакшы күндөрүн көрүңүздөр. Мен Ошо өмүрүңүздөр узун болсун, 100 жылдык юбилейди дагы өткөрүңүздөр. Кудай кааласа, ошол күндөр насип эткен болсун. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, салтанаттын калганын достору менен улайлы. Мына азыр эле Султан. Мен жалгыз ырдайм дегендер болду эле. Мына ушул дасторкондун үстүндө. Ооба, мен өтүп кетейин, а. Мынау сулуу байбиче. Ошолордун кайната кайнеси болот. Мына ушул энеден интервью албасак болбойт, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Биз салып коелу. Бериң. Эне, кандайсыз? Жакшы отурасызбы, эне? Кимге берейин? Эне, кандайсыз? Жакшы отурасызбы? Жакшы, балам, жакшы. Канчага чыктыңыз, эне? 86 бүтүп атат. О, бир 50-60 курактагыдай көрүнүп атасыз, эне. Ден соолук берсин, ден соолук берсин, эне. Мына ушул үй бүлө тууралуу өзүңүздүн бир ой, максат, тилектериңизди айтсаңыз. Бул балдарыма тилегим: өмүрлөрү узун болсун, өрүшү жайык болсун. Агала сакал чал болуп, агала эсек кемпир болуп, тапкан балдарынын, кыздарынын кызматын, уулдарынын урматын көрсүн. Ар дайым дасторкону тойго жайылсын. Жакшы санаган карындаш, урук, дос жарлары баардыгы ушу жакшы дасторкондун чекесинде болсун. Асманыбыз ачык болсун. Кыргызстанга Кудайым оң колдоп, береке берсин. Оомин. Ушу эли журтубуз аман болсун. Балдарымдын, небере чеберелеринин баардыгы, келин кыздары баардыгы аман болсун. Ушул үйдө тойлор эле боло берсин. Эне, сиздей карысы бар үй бүлөнүн, айылдын ырыскысы да бар дегендей, мына аябай мына ушул сиздин дараметиңиз менен, сиздин кереметиңиз менен ушундай нерсе болуп атат. Мына аксакал Маканбай аба дагы мына мени баккан энем деп жанатан бери, ушул энемсиз бүгүнкү той болбойт деп, мына тилек максат кылып атат. Айткан Бар экен. болуңуз, 100гө чыгыңыз, Кудай буюрса. Эми 100. Буйруганын. Кудайдын жашы деп коет. Ана эми дасторкон үстүндө жана мен ырдабай калдым эле деген бир энебиз бар эле, ушул энебиз бир сайрап берсин да. Сайрап берсин. Болуптур, а. Кудайым, Маканбай ака, экөөңүздөргө Кудайым ден соолук берсин, узун өмүр берсин. Ушу балдарыңыздар эсен болсун, тең арып, тең карыңыздар. Биринчи декламацияны айтып алайын анан, а. Чынбы, калппы, чыктың быйыл 70ке, калды жаштык, калды элеси көңүлдө. Уул үйлөп, кыз узатып үйүңдөн, неберең бар, кайненесиң келинге. Карлык сен эмне экенин билбегин, капаны сен такыр ойго илбегин, 70ке чыгып эле калдым деп, карлыкка моюн сунуп жүрбөгүн. Ойбу, мынакей, ырчы, жазуучу, баардыгы ушул жерде экен, актриса. Эми ырдайсыз эми. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мына энебиздин бир булбулдай болгон үнүн көрүп атасыздар. Жайнаган, барсам бир чай кайнаган, эй, багып жүрчү апа дейт, балдарым сенден айланам, багып эй жүрчү апа дейт, ой, балдарым сенден айланам. Карагат көзү жайнаган, казандай эти кайнаган, эй, карыбай жүрчү апа дейт, кыздарым сенден айланам, оорубай жүрчү апа дейт, ой, кыздарым сенден айланам. Балданым, чынар терегим, жашоодон тапкан белегим, эй, балдарым болсо бактылуу, башканын эмне керегиң? Кыздарым, эй, болсо бактылуу, ой, башканын эмне кереги? Ой, рахмат, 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 рахмат! Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мындай коллектив менен, мындай команда менен 100гө чыгасыздар, кудай буюрса, мындай эч зериктирбеген. Ооба, мына азыр мен бул жактан сиздерди тартам, чогуу бир хор ырдап койсоңуздар, аябай сонун болот. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү күндүн, бүгүнкү Акылай энебиз менен Маканбай атабыздын бүгүнкү салтанаттуу тою, тагыраагы энебиздин туулган күнү, бул программадагы өзгөчө программалардын бири болду десек жаңылышпайбыз. Азыр саналуу мүнөттөрдө ушул курбулары, достору, туугандары, баардык ушу жакындары бир хором ырдап беребиз деп даярданып атышат. Туулган күнүңүз менен! Ден соолук. Ден соолук, узун өмүр. Көп жашасын, э, көп жашасын. Ай, молодец, молодец! Кана, сен сүйлөчү эми ушинтип, кана. Туулган күнүңүз менен! Мен сизди жакшы көрөм. Мен сизди жакшы көрөм, өмүрүңүз узун болсун. Молодец, молодец! Мына ушул үч сөздүн дагы эне үчүн пайдасы аябай сонун. Мына небереси, мына неберелери куттуктап атат, көрүшүлөр. Чеберелер, мына эки кыз. А булар тартылат, сөзсүз тартылат. Мынакей, булар азырынча сүйлөй албайт, бирок кадрга ілешип, мынакей, таятасы менен тайэнесинин коюнунда турат. Энең жакшы көрөсүңбү? А энең жакшы көрөсүңбү? А, ооба де. Ырдай аласыңбы, ырдай албайсыңбы? Сенчи, энең жакшы көрөсүңбү? Ооба. А бир каалоо тилек сүйлөп койбойсуңбу, кана? Апам жакшы көрөм, апам ден соолугу чың болсун. Ай, молодец, молодец, азамат, азамат! Мынакей, ырдай аласыңбы? Мына, урматтуу көрүүчүлөр, эненин эгиз неберелери, мынакей, чеберелери, кечиресиздер, чеберелери экен, мына эненин эгиз чеберелери. Жок, кучактап. Эми, урматтуу бүгүнкү салтанаттуу тойдун катышуучулары, туулган күндүн мүчөлөрү деп коеюн, а мынакей, жалпы мына, урматтуу көрүүчүлөр, менин энем программасынын көрүүчүлөрү, Акылай энебиздин урматына, Маканбай абабыздын урматына, өзгөчө Акылай энебиз үчүн, бүгүнкү күн Акылай энебиздин күнү да. Мына жоро жолдоштору, мынакей, жогоруда отурган балпайган 80 жаштан ашык жашаган энебиз баш болуп, мынакей, сонун өздөрүнүн кереметтүү үндөрүн тартуулап, жалпы ырын тартуулаган турушат. Кана, баштадык. Акуунун түнөгүндөй, ак көңүл жүрөгүндөй, билели баркыбызды биргелигин бул өмүрдө. Келгиле, той кылалы, көл болуп толкуналы, өмүрдүн өксө жерин ыр менен толтуралы. Күнгө окшоп келгин кушка, бул өмүрүң бир кыска, жүрөлү татуулашып, биргелигин бул турмушта. Таарыныч койчунары, таалайга кол суналы, тагдырдын тайкы жерин ыр менен толтуралы. Кеткенге кейибейли, кел, достор, бийлейли, бири кем жалган дүйнө эч. Рахмат, рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей, азыр сонун оригиналдуу ырды уга алдыңыздар. Мынакей, ал арада мына азыр ушул баардык туулган күнгө келгендер үчүн Акылай энебиздин кыздары, уулдарынын атынан белек бечкектер тапшырылып жатат. Узундук, аманчылык болсун, балам. Сага да узун өмүр, бактылуу күн, бала чакаң менен, ата энең менен, ырыс кешигиң менен ар дайым тапканың ушу бала чакаңа, үй бүлөңө буюрсун. Ар дайым дасторкондун үстүндө бол, жакшылык күндөрдө бол, тойлордо бол, а өмүрүң узун болсун. Амин. Айтканыңыздар келсин, айтканыңыздар келсин, айтканыңыздар келсин, айтканыңыздар. Жылда өмүрү узун болсун, балам. Балаларың менен тең арып, тең карып, бала чакаң жакшы күндөрүн көрүп, иштериң ийгиликтүү болсун. Ушу менин атыман ушу калпакты кийип кой. Мен эне программасынын авторуна калпак кийгизип атат Акылай энебиз. Мынакей, сиз дагы бактылуу карылыктын доорун сүрө бериңиздер. Ооба, сиздер менен чогуу бирге, а. Амин. Өмүр узак, балам. Биринчиден, ден соолугуң чың болсун. Эли журтуң менен, тууган уруктарың менен, алган жарың менен, балдарың менен тынчтык, аманчылык берсин. Алла Таала берди кырсыктан, курулай дооматтан сактасын. Тапкандарың баардыгы биринчи Аллага, экинчиси өзүңүн бала чакаларыңа, өзүңө, тойлорго насип кылсын. Амин. Эми ушул камераң менен чыгармачылык жолуң мындан дагы өркүндөй берсин. Көпчүлүктөрдүн, жакшылыктардын баардыгын ушул сен камераң менен көрсөт эл журтубузга. Сиздердин дубаңыздар менен, Кудай буюрса. Үй бүлөң менен аман бол. Рахмат. Мынакей, бүгүн Акылай энебиздин 71 жашка чыккандыгы, туулган күнү менен куттуктап, мынакей, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, мына жоро жолдоштору, туугандары, тууган уруктары келип отурат да. Ошонун арасында сиздер мына улуу баласынын досу катары энебизге кандай тилек максаттарыңыздар бар? Ассалому алейкум, жалпы жамаат. Ушу мен Айшпам. Биз апам менен атамдар дос болуп жүргөн. Бул досум. Ушу Айшпам туулган күнү менен куттуктап келип калдык. Айшпама ден соолук, ушу Айштан экөө кармашкан колдор түбөлүк болсун. Ушу эмне каалайбыз? Ден соолук болсо, калганы жакшы боло берет. Боло берет, э. Онун айтканыңыз келсин. Мынакей, сиз дагы өзүңүздүн каалоо тилектериңизди билдирип койсоңуз болот. Ассалому алейкум. Ушу биз Айша энебизди куттуктап келдик. Ушу Айша эне менен Айша атам тең арып, тең арытсын. Ушу жаштардын балдарынын убайларын көрүп, неберелерди чоңойтуп, ушу жакшы жакшы ата энелерден болуп жүрө беришсин. Ушу карылыктын немесин экөө бирге сүрүшсүн. Доорун бирге сүрүшсүн. Доорун бирге сүрүшсүн. Амин, айтканыңыз келсин, мынакей. Амин, балдарым. Амин. Рахмат. Ушу тынччылык, аманчылык болсун, ынтымагыңар бекемделе берсин, досторуңар менен баардыгыңар балдардын күнүн көрүп, биздин доордо жүрө. Амин, айтканыңыз. Ушу балдар ушу Ырысы бар дейт досум. Ушу балдар, мына ушу чоң балам Чыңгыз, ушу Чыңгыздын тең туштары, ушу кичинекейинен бирге чоңоюп, бирге өсүп келатышат. Ушулар дагы балдар алгандары менен тең арып, тең карып, бактылуу күндөрдү кечиришсин, уул үйлөп, кыз чыгарып, бактылуу карылыктарга жетип, ушу жакшы күндөрдү көрүп жүрсүн. Амин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, жанымда Акылай энебиз жана өмүрлүк жолдошу абабыз Макамбай аба отурат. Мен бүгүн ушул энебиздин туулган күнүн куттуктап келип, өзгөчө ушундай бир тууган уруктун командасына туш болдум десем болот. Мына, өзүңүздөр жогоруда көрдүңүздөр, ырчы, чоорчу, аябай ачык шайыр топторду. Мына, өзүңүздөр угуп атасыздар, бийлейт элек дейт, болгондо жай жок болуп атат дейт. Кийинки сапарларда, Кудай буюрса, жакшытаба жолугалы. Эне, бул күн, бул сюрприз сизге жактыбы? Жакшы, балам, жакшы, рахмат, рахмат. Ушу алыста жүргөн балдарыма толкунданып атам, тапканымы айтып неметейин, а. Кана эмесе, о мен алаканымды керейин, алыстагы балдарыма ак батамды берейин. Бармагымды керейин, баардык балдарыма батамды берейин. Сөөмөйүмдү керейин, сүйүнүп бата берейин. Ортонумду керейин, ойлонбой бата берейин. Аты жогум керейин, алкышымды балдарыма берейин. Чыпалагым керейин, чын пейилден ушу алыстагы жүргөн балдарыма ден соолугуңар чың болсун, балдарым, өмүрлөрүңөр узун болсун, тапкандарыңарга Алла Таалам барака пайыз берсин. Тынч болгула, балам. Мен бул күндү чындыгында ойлогон дагы жок элем. Рахмат, балдарым. Омин, Аллаху акбар. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушундай Акылай энебиз менен Маканбай абабыздын жакшынакай батасы менен, ошондой эле мына жогоруда төрдө отурган 80ден ашып 90го жакындап калган энебиздин батасы. Ал арада ушул жакын колу коңшу, жоро дос жана баягы эң жакын досторунун батасы менен бүгүнкү программабызды жыйынтыктайбыз. Кийинки мына ушундай Акылай энебиз сыяктуу энелердин сүйүнүчүнө, жакшылыктарына жолукканга чейин жакшы туруңуздар. Сиздерге чоң рахмат. Пешенебизге силерди ата кылган экен. Менин жоролорумдун, менин укаларымдын баардыгына ушу ысыгына күйүп, суугуна тоңуп, ылдый өдөсүн баардыгын өзүңөр кечирип, ушу балалуу чакалуу кылып, небере чеберени көргөзгөнүңөргө, биздин пешенебизге силерди Алла Таала жаратканына миң калла шүгүр. Анан силерге башымды ийип тазым кылам мен. Ой, рахмат. Программасын көрүңүздөр, дайым көңүл бөлүңүздөр. Рахмат, рахмат. Рахмат. Рахмат.